Ассалому алейкум, ардактуу Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздар. Бүгүн 2021-жылдын 14-февралы. Биз Ноокат районунун Исанов айыл өкмөтүнүн Жаркоргон айылында турабыз. Жаркоргон айылынан ушул өзүңүздөр көрүп турган, экранда көрүп турган бышты сатылып жатыптыр. Ушул бышты тууралуу сиздерге кенен маалымат берип, бөлүшүп өтөбүз. Экранга назар салыңыздар, атты байкаңыздар. Эгерде сиздерге жаккан болсо, чөнтөгүңүздөргө туура келсе, Кудай насип кылган болсо, алып калыңыздар. Эми кенен маалымат берип, бөлүшүп өтөбүз. А сиздерге атка лайк болсун. Жеңил экен, э? Мына жамбашында тавролору бар экен, 0617. Ошондо 2017-жылы туулган, июль айы болот экен да туулган жылы. Торукашка келишкен. Азыр метрге салып, боюн дагы өлчөп беремин. Токточу. Азыр дене мүчөлөрүн көрсөтсөм, өтө жоон жолкусунан келген бышты экен. Июль айында жаңасы 4 жашка толот. Буту, колу таза, туяктары. Мына азыр тар жерде тартып атабыз, кең жер жок. Бурундарыны, мына бурулуштарыны көрүңүздөр. Ордунан жылып токтогону аябай жакшы экен. Оозу жумшак, колго жоош, ден соолугу таза. Баасын канча дейсиң? Канча дедиңиз баасын аттын? 6000. 6000 доллар экен баасы. Көрүңүздөр, жакса, ээси менен байланышасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр сиздерге боюн дагы өлчөп, көрсөтүп кетем метр менен. Боюну метрлеп өлчөйлүчү. Мына метрге салып өлчөп атабыз. 1,70 жогорураак болуп калды ошондо. Эми таза 70 экен да. А уровень 70 да. 70 экен уровеньге алганда. Мына атты көрүңүздөр, жакса, ээси менен байланышасыздар. 6000 доллар деп баасы айтылды. Кем болот да. Кем болот экен. Эми породасы бул кыргыздын эле породасы же российскийби негизи? Аралаш, эми смесь да. Смесь. Мына тавролор эми таза конзаводдордо гана басылат да, мындай жөн басылбайт. Конзаводдон чыккан экен. Тавросу 06 2017. Бою 1,70ти көрсөттү. Мындай курчтугу кандай, аттарга барганы, урганы. Уруп чыгыш, кирип чыгыштары жакшы. Чаап көрүп. Чаап көрүп алса болот. Чаап көрүп алсаңыздар болот экен. Жакса, ээсинин номерин айтып өтөбүз. 0770 менен 31 00 11. Ээси менен байланышсаңыздар болот. Мына көкүрөктөрүн шашпай алып көрсөтсөк. Башка мамлекеттердин, коңшу мамлекеттерден терип жатсаңыздар, алдына +996 кодун терип коесуздар. Видео жаккан болсо, ат үчүн лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыздын соңуна чыгабыз. Саламатта калыңыздар. Атка сиздерден лайк болсун.